кээде адамдардын маанайына эшиктеги аба ырайы да чоң таасирин тийгизет. Өзгөчө күз мезгилинде көп адамдардын жан дүйнөсү болугуп, депрессияга кабылаарын адистер да аныкташкан. Мындай учурларда алар руханий баалуулукту толтуруу үчүн жаратылышта сейилдөөгө чыгышат, же болбосо тынч жерде отуруп медитация кылууну тандашат. Это такое упражнение. Медитация денени туруктоо алды кармоону үйрөткөн көнүгүүлөрдүн жыйындысы. Көнүгүү учурунда денени бош кой менен акыл эсти бир жерге топтоп, алагды кылган күнүмдүк майда барат нерселерден, тынчсыздандырган ойлордон алыстоо менен эч нерсени ойлобой коюу. Мы когда мы медитируем, мы концентрируемся на одной мысли. Медитациянын түпкү максаты узак жашап, чын ден соолукта бактылуу өмүр сүрүүгө жардам берүү. Албетте, кимдин гана бактылуу болгусу келбейт. Андыктан биз да бүгүн бактылуулукту медитациядан издеп көрөлү. Эң кызыктуусу медитацияны басып жүрүп, жатып алып же отуруп кылса болот. Бирок алардын ыңгайлуусу бул буттар качылаштырылып, алакандар тизенин үстүнө коюлуп, дене бош болуп отурган абал. И мы используем разные техники. Анын көп түрлөрү болгондуктан сиздер үчүн 3 түрүн айтып кетейин. Анда дем алуу, мантра жана объект көнүгүүлөрү тууралуу айтып берсем. Адам дем алуу менен ойлорун көзөмөлдөйт. Ал эми мантра көнүгүүсүндө каалаган сөздү кайталоо менен башка нерселерге көңүл бурбайт. Объект көнүгүүсүндө ички дүйнөдө ошол нерсенин жүргөнүн элестетүү менен руханий гармонияга келет. Дем алуу көнүгүүсү сыртынан оңой көрүнөт, бирок машыга келгенде бир топ кыйынчылыктарды жаратат. Адам туура дем алса, дене мемиреп эс алат да өзүн өзү дарылай турган касиетке ээ болот. Үндүн ыргактары ден соолуктун оңолушуна, бактылуу болууга жардам бергендиктен, медитацияда ырдоо көнүгүүсү маанилүү орунда турат. Ырдоо же болбосо бир сөздү кайталоо бул мээни түркүн ойдон тазалоого көмөк көрсөтөт. Медитациянын убактысы чектелүү эмес. 5 мүнөттөн жарым саатка чейин машыкса болот. Анын ден соолукка, денеге, мээге жана ички дүйнөгө тийгизген таасири чоң. Көнүгүү убагындагы эс алуу уктап эс алгандан жогору турат жана иш жөндөмдүүлүктү арттырат. Ден соолукту гана калыбына келтирбестен, күчтүү, мүнөзү бекем инсанга айландыра алат. Ал эми бул нерселерди жөнгө салуу үчүн ар күнү машыгуу жетиштүү. Гүлзат Досмонбекова, НТС, Таң Шоу.